Шаар аймагында кызама оорусу күчөп атат десек болот. Кечеги эле бир сутканы алсак, эртең менен отчетто айтты, 45 бейтап кайрылыптыр. Ушул эки мектеп учурда аралыктан окутууга жиберилген. Адистер айткандай, Жалал Абад шаарында кызамык оорусу кайрадан кооптуулугун жогорулатты. Илдетке кабылгандардын дээрлик көпчүлүгү жаш балдар, мектеп курагындагы өспүрүмдөр. Анын натыйжасында калаада эки мектеп жабылып, окуучулар аралыктан окутууга өттү. Шаарыбыздагы Кадыр Закиров атындагы №2 орто мектеби жана Алым Усматовдун №7 орто мектеби аралыктан окутууга жиберилди. Себеби Жалал Абад шаардык эпидемияга жана эпизоотияга каршы күрөшүү комиссиясынын биринчи чечимине ылайык, бүгүнкү күндө шаарыбыздагы кызамык оорусунун алдын алуу иш чаралары өткөрүлүүдө. Мына ошол мектептерден кызамык оорусу катталган окуучуларыбыз бар. Ошол оорулар мындай көбөйүп кетпесин деп, балдар ушул оорудан сактоо максатында ушул эки мектеп учурда аралыктан окутууга жиберилген. Ушул тапта кызамык оорусу менен Жалал Абад облустук клиникалык ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүндө 42 бейтап дарыланууда. Жатып дарылангандардын басымдуусу 1 жашка чейинки жаш балдар. Ооруканага кайрылгандардын катары да калың. Бир сутка ичинде 45 бейтап кайрылганы айтылат. Бул жааттан кооптонгон адистер жарандарга төмөндөгүдөй кайрылышты. Азыр негизинен бейтап көп болгонуна байланыштуу 5 күндөн узак дарыланып атат. Баардыгы 7 күн, 6 күн болуп дарыланып атат. Анан абалы жакшы болгондон кийин жана таблеткаларды берип иче турган болгондо, биз үйүнө чыгарып атабыз сразу элечи. Көп жукканын себеби прививка алгандар бар, прививка албагандар бар. Жанагы бир аз дене табы көтөрүлүп, конъюнктивит болуп, жөтөлүп баштаган учурда жана биз высыпание, исиркенектер чыкпаган учурда ар жактарга барып, эл менен коомдук жайларга барып, башкаларга дагы жуктуруп атабыз да. Ошону айтып кетким келди. Ушул ата энелерге же болбосо полный чоң адамдардын баардыгына: негизинен бала ооруган болсо, коомдук жайларга алып барбастан жана ошондой эле үйгө медицина кызматкерлерин чакырса жакшы болот эле. Адистер кызамык оорусуна кабылгандардын басымдуу бөлүгү эмделбегендер экенин айтышууда. Аталган ооруга байланыштуу тийиштүү адистердин катышуусунда Жалал Абад шаардык мэриясында эпидемияга жана эпизоотияга каршы өзгөчө комиссиянын отуруму өттү. Оорунун алдын алуу, илдеттин эпкинин кайтаруу багытында калаада комплекстүү иштер жүрүүдө. Жаш балдар арасында негизги бул катталуучулар ушу бүгүнкү күнгө чейин 167 учур катталган болсо, ошо саламаттык сактоо мекемелерине кайрылган, алардын 144үнөн ошол кызамык оорусунун ооругандыгы аныкталды бул лабораториялык жактан. Калган учурлар ошо клиникалык жактан коюлду десек болот. Эмдөө статусу боюнча алып караганда, мындай эмдөөнү толук алып бүтө элек курак болуп калат. Ошолордун арасынан көпчүлүгү жанагындай эмдөөдөн баш тартып, мына ошол баш тартуунун натыйжасында ушул ооруп калган учурлар көп десек болот. Ал эми чоңдор арасында аз эле учур катталды десек болот, бир 12 гана учурга чейин жетип калды бүгүнкү күндө. Булар ошол жанагы мурун буга чейин алган, албаганын билишпейт. Негизи чоңдор ата энелерге айтып кетет элек: сөзсүз түрдө ошол эмдөөнү алыңыздар. Бул эмдөө менен биз ушул толук кандуу ооруну болтурбоого же ооруганда дагы жаран жеңил түрү менен оорушу мүмкүн. Кошумчалай кетсек, кызамык аба аркылуу жугуучу өтө жугуштуу жана оор илдет. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бул оорудан жыл сайын жүз миңдеген адам каза болуп жатканын, алардын көбү 5 жашка чыга элек наристелер экенин айтып келет. Оору өтүшүп кетсе, пневмония, мээнин шишигине алып келип, адам азиз болуп калуу коркунучуна кептелет. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, Улар Кайназаров, ЭЛТР, Жалал Абад шаарынан.